Эл өлкө. Э кыздар биздин туулган күнгө эмнеге ушундай кылбайт? Биз эле жүрөбүз кушалбактап. Канке чыкканда канкеден сурачы э? Эссалам алейкум жигиттер. Өөрбеков Кайрат деген сенсиңби? Сен не кылбайт э? Жакшысына Кайгүлбергенге жараган жокпу таксист? Жаным менин балапаным. Эки түшүндүрүп айтып койгулачы эмне болот атат? Продукты жок отурса кактагы үйлөнөм дейсиң. Сени менен бирге болуп. Анын келечеги жок ишенсең? Азыр келечек алдай шартыбыз барбы? Кийин кыйналып каласың. Качап телефон берип койгулачы. Кайрат, 5 мүнөттөн кийин менин апам да туулган күнү. Ага карабай балдар болуп иштеп жүрөбүз го. Анда девушкасынын туулган күнүн куттуктап коюп, сиздин апаңызды кармабай. Э, жигиттер, алып кеткилечи басманы. Кыргызсыңбы, мен жигитим бар. Анке кандайсың? Жүрүп ото жетип коёюн. Жок, рахмат. Өмүрүмө бири келсе, бири кетсе, өзгөрөбү көп көп нерсе. Өзгөрөбү көп көп нерсе. Өмүрүмө бири келсе, бири кетсе, бири келсе. Сен калтыргай. Азыр мен ишке чыгам. Машина келип токтойт. Сен чуркап чыгасың. Отурасың кетесиң макулбу? Жеттің әмір жетті алсам бейіштен